Ардактуу замандаштар, биз Миландын бизнес борборунан алып көрсөтөбүз. Милан Италиянын бизнес борбору экен. Чоң банктар, чоң компаниялар баары ушул шаарда жайгашыптыр да. Миланда абдан көп жаштар бар экен. Жаштар көпчүлүктү түзөт экен башка шаарларга салыштырмалуу. Анан бул көчөнүн өзгөчөлүгү Милан тарыхындагы баардык архитектуралык доорлордун мисалдарын көрсө болот экен. Ар кайсы доордо курулган үйлөр кандай мисалдар болот. Чындыгында көрүп тургандай, тетиги жактан карасаңар, жаңы чыккан, жаңы архитектуралык айнектен курулганы, кийинки башка, мисалы үчүн, үйлөрдүн курулганы, балкону бар, балкону жок, абдан кооздолгон. Жана ошондой эле бул жакта карасаңар, төрт бурчтук гана, эч кандай кооздомолору жок жасалыптыр.